деген 2004 июнь айында чыгыптырмын. Негизи Чехияга деп документ жасатып чыкканбыз. Ал жерде агентстволор деген бизге баарын жакшы эле обещать эткен, болгон акчабызды алган $1000 бергенбиз да. Виза чыкты, мына али чыга элек, эми чыга элек, бул документ бүтүрүп атам деп эле ошол билетти өздөрү сатып алды дагы эчтеке көрсөтпөй эле паспортубузду аэропорттон карматты. Москвага келдик. Москвадан Польшага келип эле, анан Польшадан биз 4 кыз болчубуз. Бир күн гостиницага жаттык. Анан кийин ошол жерге барганда түшүндүк да, уюштурулган да башынан элечи. Булар аз акча менен бизди жөнөтмөй болгон да. Польша менен Чехиянын ортосунда аябай чоң тоо бар экен. Ошол тоодон ашып өтөсүңөр деди. А жерде туристтер жүрөт экен, тепкичтер бар экен. Жана тоодон түшүш керек болду да. А ошол тоодон ылдый биз жөө баспай, канадский дорога, ошол канадский дорога менен отуруп биз ылдый бардык. Ошол жерден анан токой бар экен. Бир убактан кийин связь чыгып калды. Эми түндү күткүлө деди да. Биз ошо менен түн ортосу болуп калды. Түн ортосуна чейин ошол жерде отуруп күттүк. Канча бир жол басасыңар деди. Польшанын немесинен эптеп Чехияга өтүп кетесиңер деди. Анан ошо менен биз деген түн ортосунда чыгып алып кетип атабыз. Кетип атсак эле каяктан келген билбейм, жана кинодо ужастар бар го. Ошондой болуп эле чоң акчарка иттер чуркап чыгат экен дагы. Чуркап чыгып эле мындай кийимиңен кармап туруп, кийимиңди да жыртпайт экен, үстүңдү деген мындай көк ала да кылбайт экен. Ушундай аккуратно бутуңан сүйрөп кетет экен. Деген бойдон эле калып калдык да. Билем да мен сүйрөлүп баратам дагы, анан кийин ушу бисмилла деп бир оюма оозума келип атат да, анан эле буттарым менен тепкенде анан өзүмө келдим да, бет жүзгө суулардан кадимкидей эле суулардан чачып эле анан клеткага 2 кишиден камап койду, дагы алып кетти. Бир жерге алып бардык. Анан мурда документти баарын текшерип өздөрүн алышканда орусу да бар экен, кыргызы да бар экен, казагы да бар экен, бүт нация бар экен. Чечендер бар экен. Ошондо беженцы болуп согуштан качып келаткан чечендер экен. Анан бир украинка келип эле даңкылдап сурап калды. Ой, биз беженцы болуп эле биз иштегени келгенбиз, анан ушинтип эле болуп калды, ушинтип эле кармап калды деп атсак, жок, силер антип айтпагыла, биз беженцы болуп келдик, биз мамлекетибизден качып келдик. Силер история придумать этишиңер керек дейт. Не кыласыз деп эле анан ошол убакта Куловдун колдоочусу болуп чыгып, анан мени деген милициялар кармай турган болуп, ошентип мен придумать эттим. Допростор болот экен, орус кыздары келет экен, кадимкидей эле которот экен. Анан айтып атат эле, меникем калп да, шунагы киши деген кайта эле мага мени айтып жиберди да, сен иштегени келдиң да деп эле. Ооба, иштегени келдим деп чыным айттым. Мен андан мурда силерге калп айткам дедим. Ошол жерден чыным айтып ыйлап жибердим. Ушунчалык жаныма батып кетти да, калп болду да. Анан ошол жерден, ошол моментте мен өзүм үчүн жооп бере турган болуп калдым да. Ошол төртөөбүз болуп кабыл алдык ушул чечимди, стоп азыр кылабыз деп арыз жазып, эгер вдруг жолдон өлтүрүп кеткен болсо эч кимге менин дооматым жок да. Мен айттым, үйдөн акча салат мага, алдап атам да, мага мен кетем депчи. Анан мейли деди. Ошо менен мен жаңылышып калыптырмын, кечирип койгула дедим. Тияктан уже кыргыздар тосуп алды. Бир украинкага алып барды, ал украинка аял деген неме деп айтты да. Мен силерге жилье берем, жумуш таап берем. Бирок ар бир алган айлыгыңардын жарымын мага бересиңер деди. Мен ага макул болдум. Украинка ресторанга киргизип койду. Баягы 16 сааттан иштейм, башым айланып жыгылып, колумду оорутуп алдым. 2 күн жумушка барган жокмун. Кийин барсам, айтты, сен айлыгыңдын бардыгын ошол хозяиning алып кеткен дейт. Анан акчам да жок, эчтекем жок, калып калбадымбы? Кыргыз балдар жашайт экен, кыргыз балдардын үйүнө барып жашадым. Анан алар бир украинец менен тааныштырып, ал украинец ошондо барып Хилтон деген отельге иштедим. Кашык ачып иштедим. Машинкадан чыккан кашты сразу ачыш керек экен да, болбосо так калып калат экен. Эмнегедир баягы документи жоктордун бардыгын анан чыгара берди. Андан кийин дагы бир украинецка берет мени. А жерде больницага иштедим, ал совсем роддомго келип калат экенмин. А жерде совсем аялдардын төрөгөндөн кийин кандары агат эмеспи, жууйт экенмин. Алардын кыйкырыгы бар экен, кыйкырышат экен, бала ыйлайт экен, кыйкырып, жана антип чыдабай койдум. Канча бир жыл өтүп кетиптир. Анан Чехияда жүрүп, анан кыргыздар калдым да, что кетип атыптыр депчи, Италияда жакшы экен деп. Анан Самара деген кыз экөөбүз кетмей болдук. Туруп алып, тактап, карта чийдик. Анан ошол жерде балдар деген биз ошол территорияга чейин алып барып салды. Чехия менен Австриянын ортосундачы. Анан кийин ошо менен түнү чыкмай болдук. Анан
анан түндө деген ошол экөөбүздөн алгыста намаз үйрөнүп алдым. Экөөбүз намаз окуп, экөөбүз чыктык. Чыгып тук ай жарык көпүрдөн өтпөш керек, речканын ичинен сүзүп өтүш керек деди. Биз да кыргызбыз да. Чехиядан, Кыргызстандан алган кийимдерибиздин баардыгын бир рюкзак кылып салып алганбыз. Түштүк речкадан, түшүп ылдый кетип атабыз. Анан бири-бирибизди кол кармашып алганбыз да. Мен билем да, что жылып баратам да, таштан ташкачы агып баратам да. Тиги кыз мени тартып калып эле рюкзагың чеч деп эле кыйкырып калды да. Рюкзагымды чечип жибердим. Эптеп анан чыгып кеттик өйдөгө. Жолго чыгып кетип атып көп бастык, мен билем да, Серков бар экен. Серковтан жанынан автобуска отуруп кетмек да. Анан кийин ошол жерге милиция басып келбедиби? Паспортубуз жок болчу. Неме көмүп салганбыз. Анткени документибиз жок болуш керек да. Биз жөнүндө билбеш керек да. Машинага салды. Анан мындай телефонуңар барбы деп сурады да. Тиги кыз кыйын экен да. Симкамдычы чайнап салыптыр да. Тоже дагы бир ошондой обезьянкага киргизип койду. Дагы эле баягы ошол жашоо башталды да. Баягы эле допрос башталды. Допросто биз уже кыйын болуп калганбыз да. Баягы мен эчтеке билбейм. Чехияга чейин самолет менен келдим. Самолет Чехиядан Австрияга чейин бир машина алып келди. Коробканын ичине салып алып келди. Мен эчтеке көргөн жокмун. Таштап салды. Анан эми аны элдин баары айтат экен да, анычы ошондо күлбөдү. Шаарга чыгарганга уруксат берет экен. Эртең менен чыгып, бирок кечинде келишиң керек экен. Аякта бир ай болдум. Анан кийин бизге деген айтты, деди бир балачы. Биякта деген Австриядан немеге, Италияга трена кетет экен. Поезд. Анан ошодон 100 евродан берип, тиги балага деген неме кылдык. Анан билетти алып берди. Уже биз деген айырден түндө качып чыгып кеттик. Түндө да айнектен секирип чыктык. Анан барып немеге поездга отурдук. Биринчи класста билетибизди көрсөттүк. Туруп анан Италияга жеттик. Наполиге келип түштүк. Ошентип анан бир Айнура деген эженин үйүнө барып жашадым. Анан кыргыз кыз менен таанышып сүйлөшүп калып, мен деген бир жумушум бар деди. Ал жумушка баргым келбейт, мен эми күнү түнү жашап иштей турган жумушта бала карайын деди. Жүр, мен сени ошол жака өзүмдүн ордума киргизип коеюн, анан мен иштебейм деп айтты да. Макул дедим. Анан ошо менен аябай бай семья экен, экөөдөн врач болуп иштейт экен. Алар дагы орустун баласын багып алыптыр. 2 жаштагы бала экен. 500 еврого иштедим. Анан уже тил үйрөнүп, аракет кылып, школага барып, ошентип. Жалпы Италияда 14 жыл болду. Ошондо 2 жыл бала багыптырмын. 6 жыл кемпир сахарный диабет менен иштеген кемпирде иштедим 6 жыл. Турсаң деле сидик сасыйт, отур, мисалы жатып атканда сидик сасыйт. Анан ушундай наглый кемпирге туш келдим. Той мындай кичине басат да, жөлөп бастырайын деп, мен сага акча төлөп атпаймынбы, давай жуу деп. Ичкен жеринен эле панолонун алмаштырам. Анан кийин ошол жерге отуруп ичет. Анан ошол жерден телевизор көрөт, ошол жерден жатат, ушундай да. Ошол чачтарым да агарып, мне кажется да, ушу мен Кыргызстанга барсам эле мен үчүн место түгөнүп калгандай эле сезиле берчү да, Кыргызстанданчы. Чехиядан мен ошондо өзүмө сөз бергем да, мен ошо Аллахтын ыраазычылыгы үчүн мен жеңем ушуларды. Мен өз максатыма жеттим. Мен үй алып Кыргызстанга барам деп ушундай бир билем да, ушундай катуу бир ушундай бир үн чыгарып айтканмын да, ошондо бир периштелер укканбы. Ошондой эле болду да. Үй алып, анан Кыргызстанга үй алгандан кийин документимди да алдым, үйдү да алдым, полноценный болуп Кыргызстанга менен кирип бардым да. Борзой кирип бардым да. Ошол жаштыгым менен келиптирмин деп ойлойм. Ошо 40 жашымда азыр мен келе алмак эмес болчумун. Кайра кетип калайын дедим, бирок намыстандым. Мени күйөөгө беребиз деп ошенткенде деген Куда түшүп келгенде боюмду көтөрүп, жок мен деген Чехияга кетем деп кетип калгам да. Ошодон уялдым. Кудайга шүгүр, Кыргызстанга жакшы эле салым түшүрүп бердим. Туугандарымды багып атамын. Эжемдин күйөөсү көзү өтүп кетип, эжем баласын окуттум. Жардам бердим. Мисалы, эки баласынан азыр университетти бүтүп мен артымдан канча деген акчалар салдык да, үй алам деп эле канча. Кудайга шүгүр, өкүнбөйм. Зато аягы жакшы болду. Азыр мен күндүзгүгө чыкканмын, мурункудай болуп бирөөнүн үйүнө барып жашап, ошол жерде эми күнү түнү бирөөнүн үйүндө жашап иштеш дегенчи, өзүң каалаган учуруңда чыга албайсың, каалаган учуруңда кире албайсың. Убакыт сааты менен кирип чыгасың. Мен эми Болонияга келгенден бери ооба күнү түнү деп
жана андай жумуштарга иштедим, кемпир багып баягычы. Анан кийин акырындык менен күндүзгүгө квартира комната снимать этип эле азыр больницада иштейм. Мындай учурда, азыркы учурдачы больницада деген баягы ошо ооруган кемпирлердин жанында тамагын берем, дарысын берем. Бир жак иштебей калгандардын жанында как физиотерапевт болуп иштейм да. Кыргыз аялдарына ушул мен баскан жолду баспасын деп айтат элем. Мага окшоп ойлогон ой максаттарына жетсин, мага окшоп эмес, менен жеңил жетсин да.